Bugün parlamentte salt kaylanganda ile deputatlar yer-yerlerdeki arganday maselelerde, köйгөйлөрдү көтөрүшүп өкмөткө жеткиришти. Айрым депутаттар мамлекеттик сатып алуулар департаментинин ишин сынга алышты. Мекеменин ишинин чабалдыгынан улам коомчулуктан нааразылыктар арбын болуп жатыптыр. Мисалы, октябрь айынын башында Базар Коргон районунда мектептердин бирине капиталдык оңдоп түзөө жүргүзүү үчүн 14 миллион сом бөлүнүп, тендер өткөрүлгөн. Бирок анын жыйынтыгы бүгүнкү күнгө чейин белгисиз экен. Мындан тышкары учурда дыйкандар түшүмүн сата албай, уара тартып жаткандары да белгиленди. Ошо эле картошка, алманы өстүрүп алышып эми ошону сата албай жатышат да. Кытай эл республикасында ошо продукцияңарды алабыз дедик. Бирок бүгүнкү талаптын жооп берген лабораториясы жок болуп атат да. Биз деле айтып атабыз, ошону бир чечпейсиңер бертирек депчи. Эми мына Кудай буюрса 2017 жылы салабыз да үчөөнү деп, э? Ошону бир жакшылап карап, өзүңүз контролго алып, дыйкандарыбыз кредит алышты, өзүңүздөр билесиздер. Эми күзүндө кутулуш керек, анан жана кыл басы чыкпай атканда ошо кыйналып жатышат да. Мындан тышкары күндүн суук ташы менен ашуулардагы унаалардын жүрүүсүн көзөмөлгө алуу керек деген сунуштар айтылды. Өзгөчө төө ашуу, өтмөк, алабел жана долон ашууларында оор жүк ташуучу унаалар тыгындарга кабылып, бир нече чакырымга чейин тизилип калган учурлар арбын кездешүүдө дешет депутаттар. Мындан тышкары айрым мектептердин авариялык абалын текшерүү үчүн тиешелүү институт акча сурап жатканы тууралуу маалыматтар да ачыкталды. Акбашат айылында Мадымаров орто мектеби 2011 жылы бүткөн экен, ишке берилген, жакында эле салынган. Азыр аварийный болуп, подвалынан бери баары грибок базып, чирип, элдер подрядчикти таппай жүрөт. Мына кечээ экотек инспекциянын замминистри менен мен өзүм барып келдим, акты түзүп. Эми сейсмология институтун жер албай жатабыз лаборатория. 300 000 төлөсөңөр гана барабыз дейт. Учурунда мыйзамсыз түрдө жекеменчикке өтүп кеткен бала бакчалардын кайтарылышы боюнча иштердин жүрүшү тууралуу дагы маалыматтар суралды. Эске салсак, 5-чи чакырылыштын депутаттары атайын токтомго кабыл алып, мектепке чейинки билим берүү мекемелерин кайтаруу милдети башкы прокуратурага жүктөлгөн. Анын негизинде 140 жакын балдар бакчасы мамлекеттин менчигине өткөрүлгөн. Эми райондук борборлордогу сейил бактардын, тилкелердин жеке колдорго өтүп кетиши боюнча токтомго кабыл алуу керек деген демилге көтөрүлдү. Биздин мамлекетибиздин территориясындагы жалпы эл колдонуна турган эс алуучу жайлар жана парктар учурунда мыйзамсыз берилип кеткен. Бул Ош областында, Ысык Көл, Нарын, Талаш областтарында барлык жерлеринде райондун баягы борборлорунда болгон да. Ошондуктан ушул биз сиз тармактык комитетке бир тапшырма берсеңиз, биз токтомду жазып чыксак дагы конкретный тапшырманы берсек. Эми мыйзамсыз баягы 1-2-3 этаждуу үйлөрдү же болбосо кафелерди куруп алып жалпы эл колдонуна турган жерде айрым депутаттар психикасы жабыркагандарды бат-баттан текшерип, аларды атайын жайларда кармоо керектигин билдиришти. Мындан тышкары токойчулар менен эгерлердин айлык акысын көбөйтүү керектиги да белгиленди. Алардын маянасы учурда 4 000 сомду түзөт экен. Акмарал Сабатар, Бакыт Кошалиев, НТС.